Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Жума маарек болсун. Жума маарек. Аты жөнүңүздү, анан ушу урууңуз кайсындан, эмне иш кыласыз, бир айтып коесузбу? Атым жөнүм Жумадылов Табалды Бейшенбаевич. Тиги уурум Кара Мырза. Ошо Кара Мырзанын неберелерибиз да. Анан илгери беш бир тууган болгон экен. Анан беш бир туугандын ошо Кара Мырзасынан бизбиз. Улусу тиги Арык мырза, Токоч мырза бар. Дагы үчөө кайсыл эле агаларыбыз, анан эметип калыптырмын, унутуп. А мүйүздү энени ушу Кара Мырза чоң ата кармап келген да, э? Жанагы мындай болот да. Ал ошол Кара Мырза чоң атабыздын жеңеси экен да. Энелери да эми мындай эметкен да. Анан ошол деген барып эме марал атып кел дептир да. Анан төшүн деген жылуулай эле сөгүп келип, анан ошону алып келип бер деп айтыптыр да. Анан чоң атабыз ошону барып алып келип, ошо охотник экен да. Анан барып атып, анан ошо жылуулай сөгүп келип, анан берсе, анан боз үйдөн эми чык, болду, рахмат деп эметиптир. Анан кете бер, өзүңдүн жумушуңду кыл депчи. Анан тиги кетип баратып, ушу энебиз эмне кылып атат болду экен деп туруп, мүйүздү эненичи. Анан ошо кайра барып туруп боз үйдүн тешигинен караптыр да. Анан караса, чупулдатып жана желининен эмип атыптыр да. Анан бул ээктеринен сүт кадимкидей аябай агып атыптыр да. Анан көрө калып чоң энебиз, анан ошол деген кичине каргаптыр. Тукумуң 40ка жетпесин, эме 100гө жетпесин дептир да. Анан эме 100гө жетсе да, эме жашың 60тан ашпасын деп ошондо эметип каргап коюптур да негизи. Анан ошонун уурусунанмын. Качсайда турасыз? Качы айылында турам. Алмаңыз аябай жакшы экен, сонун. Эмне сорт дедиңиз? Бул эме жана золотой ранет, тигил аркынысы эме превосход. Жакшы экен. Ушинтип оокат кылып атабыз, качы элдерибиз. Буюрса, туризмди өнүктүрөлү, таза тамактарды ушу элге эме өстүрүп саталы. Бишкекке жеткизип атыптырсыз. Анан жанагы Капчыгайда да буюрса сүйлөшүп алдык, э, жолдо. Кудай буюрса, Капчыгай. эме ошо Капчыгайды деле оңдоп койсок, жакшы болот эле. Бала бакырага деле, эметкенге деле, мындай коноктор келсе деле өйдө тоону жеткизип, эме жөө тоого жеңил машиналар менен чыгып, кайра келип турганга жакшы болот эле. Сизге да рахмат, ушинтип демилге көтөрүп атыптырсыз. Ден соолугуңар болсун. Рахмат, рахмат. Ушул бул кийинки биздин поколенияга ушундай эмелер, уурлар болгон, ушундай чоң аталар болгон деп силер тааныштырып атканыңарга сизге да рахмат. Ушуңарды өркүндөтө бергиле. Рахмат. Кийинки поколенияларыбыз да билип калсын. Ооба, бизде ошо шатылыны иштеткен иним Улан Чойтонбаев демилге кылып жүрөт 2-3 жылдан бери. Анан акимибиз да демилге кылып, ушуну жасайбыз деп, ошо эл менен чогуу Кажы-Сайдын да өздүк салым чогултуп, анан Коргон Булактын дагы айыл башы биргелешип, көп түкүрсө көл болот деген ынтымакта аракет кылып баштайлы анда. Сизге да рахмат. Сизге да рахмат, ушинтип демилгече эметип атканыңызга. Мейлиңиз, жакшы. Бактылуу боло. Ооба, Элибиз аман болсун, эл ичинде биз аман бололу. Ооба, эме чоңдорго ыйман берип, жакшы депутаттар шайлансын, э. Бишкекке жакшы жете алыңыз. Рахмат, Алла ыраазы болсун. Ооба.